Ne tip be? Bu tota da ne başladı? Çok bul bak tot. İyi. Dastan şarkı işe arası. 3 günden beri Şaşkayrık dolboorunun негизинде Атайын консерваториядан Дастан Биримкулов деген биздин жаш жигитибиз, өзү композитор, мультиаспапчы экен. Анын жардамчысы Турусбек кызы Рысчан деген кызыякчы кызыбыз биздин окуучуларыбызды топ-топ мугалимдерге мастер-класс өтүп жатат. Жекеле окуучулар эмес, мугалимдерге үйрөткөн музыкалык бир тәрбиясы десем да болот го, музыкалык ой толгоосу, жаратмандыгы бизге аябай чоң таасирин тийгизип атат. Бул 3 күндүк семинарда биз кандайдыр бир жакшы бир жетишкендикке жеттик жана биз үчүн кандайдыр бир өсүү болду да. Ке үй тапшырмага өзүңөр күү ойлоп чыгаргыла деди. Мен бир кыз менен бир ырга обон жаздык. Бул жакта обон жана сөзүн жазып келиш керек болчу. Тапшырмаларды аткаруунун негизинде мен ага ыр жазып жатып, обонду дагы каштырып кеткенди билип, анан обон жазып баштадым. Ар кандай темада, мисалы үчүн боз үй деген темада, жарыш деген темада, ошол темаларга окуучулар өзүлөрүнүн жүрөгүнөн чыккан ойдорду жазып келишти. В этом проекте мы развивали свои качества как композиторы. Это для нас стало прям самым новым, так сказать. Я впервые попробовал быть композитором и создать свои произведения. Буга чейин бул окуучулар ар кандай ондорду, гүлдөрдү, жырларды ойлоп музыка жазышкан эмес. Я открыла для себя нового, например, сочинение музыки, а также я научилась синхронно играть фортепиано с другими, многими инструментами. Редко можно такое увидеть, что фортепиано и композитор могут играть вместе. Оказывается, что они неплохо дополняют друг друга. Мастер-класста окуучулардан сырткары биздин мугалимдер да катышып атышат. Катышкан мугалимдерге дагы таланттуу балдар менен иштөөгө чоң тажрыйба топтоосат. Аракет кылып, обон чыгарсак, күй чыгарсак болот турбайбы деген бир жакшы ойлор пайда болду. Окуучулар эмес, даже биздин мугалимдер да ошондой сезим калды. Өткөн көнүгүүлөрдү биз да кийин сабактарга колдонсок болчудан өзгөчө ансамбль сабагына окуучулардын ритм жагынан жардам берет экен. Биз бул долбоордон жакшы билбеген нерселерди үйрөндүк десек болот. Агай научил нас новым, так сказать, упражнениям для разминки и были очень веселые игры. Ушул чакыруунун негизинде бул долбоорго катышып калдым. 10 окуучуну 5-5тен 2 топко бөлүп, анын ичинде да мугалимдер болгон, мугалимдерди да 2 топко бөлүп, мелодия сочинять эткиле деп бизге бир теманы берип койду. Ошону тема аркылуу биз ырларды, күйлөрдү чыгардык. Что насчет работы в группах? Наша работа была слаженной, все участвовали активно, все старались внести свой вклад. И я думаю, что у нас получилось хорошо создать свое произведение. Бул жака келгенде обонду биринчи жолу жаздым, а мурда обон жазам деп деле ойлонгон эмесмин. А бирок ыр жазчумун. Дастан бизге ушунчалык бир катылып жаткан сезимдерибизди, ойлорубузду ойготту десем болот. Анткени ар бир окуучу инструментти ойноп, обон чыгарганга бир шык жөндөмдөрүн ойготушту. Смогла придумать две музыки,
одно грустное и одно минорного лада и мажорного лада. Первое, мне говорили, что оно идеально подходит для саундтрека или для, например, сценок, для фона можно. А второе, я исполняю как вальс. Жаш кайрык долбоору Кыргызстанда биринчи жолу өтүп жатат. Бул Кыргыз кайрык долбоорунун алкагында өткөн музыкалык билим берүү программасы. Борбор Азия университетинин маданий мурастарды сактоо жана гуманитардык илимдер бөлүмү каржылоосу менен ишке ашып жатат. Долбоор ачылганда эң биринчи ушу Нарын шаарынан баштадык. Бул жерде аябай таланттуу окуучулар бар экен. Биздин ойлогонубуздан дагы аябай жакшы жыйынтыктар болду. Мен сүйүндүрүп кулаңды ажганда ушу болду. Окуучулар сөздөрү ушундай бир жаратмандуулукка бир багыт алды десем жаңылышпаймын да. Кыргыз кайрык долбоорунун жетекчилигине, долбоордо иштеген кызматкерлерге, ушу мектептин атынан, жалпы Нарын шаардык Жумабедин Шериалиев атындагы балдар сыктоо мектебинин жалпы жамааттын атынан жана өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирип кетебиз.